Кудайдын чакырыгы. 4-апрель. Жан дүйнөңүздөгү тынчтыкта Кудай сиз менен жолугушкусу келет. Дал ошол жерде Кудай сиз менен сүйлөшө алат. Аны менен баарлашууну каалаган адамды Кудай издейт. Кудайдын көздөрү дүйнө жүзүнө көз чаптырып, аны издеген жүрөктөрдү көрөт. Аны издегендер менен Кудай сөзсүз жолугат, анткени ал аны тапкысы келгендерди көрөт. Ылдамдыкта жана ызы чууда жашап жаткан бул дүйнөдө жандын тынчтыгы барган сайын сейрек кездешет. Ошол ызы чуу арасында да тынч жер таап, Кудай менен сүйлөшкүңүз келгени өтө баалуу. Оңой эмес, бирок мүмкүн. Кудай өзү жардам берет жана изденүүңүзгө жараша батасын мол төгөт. Теңирдин жүзүн дайыма издеңиз жана күтүңүз. Жазуудан да бир нече аят окуп кетсек. Теңирдин жүзүнүн алдында эч бир адам унчукпасын. Анткени ал өзүнүн ыйык турагынан туруп келе жатат. Анткени Теңир өзүнө жүрөгүн толугу менен берген адамдарды колдош үчүн бүт жер жүзүн карап турат. Ал мени оттуу жайытка жаят жана жай аккан суу боюна алып барат. Өз ысымы үчүн күч берип, чындык жолуна салат.